Ассаламу алейкум, Ош кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер, балбандар. Биз сиздерге Кыргыз Атадан салам айтабыз. Тактап айтканда, Кыргыз Ата айылдык аймагынын Сталин айылында турабыз. Сталинден жакшы чабандес, саяпкер Жигиталы чабандестин колунан жакшы ат сатылат экен. Сиздерге маалыматыны жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабай туруңуздар, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Кандай ат болду? Мына, жылоосун көрүңүздөр аттын, өзүңүздөр көрүп, байкап турсаңыздар керек. Жигиталыдан маалыматын сурайбыз, сиздерге жеткирип өтөбүз. Атка лайк басын, туугандар. Мына, жылоо менен чыккан ат экен, туугандар, өзүңүздөр байкап көрүп турасыздар. Эми Жигиталиге суроолорду беребиз, кандай ат болду, сиздерге жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, туугандар, лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар. Жигитали, ассаламу алейкум! Ден соолук жакшыбы, Жигитали? Иштер жакшыбы? Токтот эми, аттын маалыматын берели. Мына, узун субагай келген ат экен, э? Келик, ден соолук жакшы, саламат, иштер жакшыбы, Жигитали? Атты сатууга койдуң, буюрса. Жаш саяпкердин аты чыгат экен да бүгүн. Тогу жакшы окшойт аттын, назардалары. Эми ат тууралуу кичине көрүүчүлөргө маалыматты берчи, Жигитали. Канча жаштагы ат эми бул жаныбар? 4 ашар, жазга 5 болот. Жаңасы, жазга эки асый, 5. Бою канча чыгат эми мунун? 65 плюс да, 65ке жол. 65. Төрт казыгы таза, төрт казыктарын тартып коелу. Азыр көкүрөктөрүнө казыктарын тартайлы. Мынакей, атты көрүп турасыздар, мына, кабак кашыны. Токтоп туруп, ушундай туяктарын тартып алайлы. Ишик, уба эмелери жок, ден соолугуна жооп бересиң, а? Жакшы аттарды минип жүрөсүң. Ат эми жебич чыкканда улака. Жебичи мына көрүнүп эле турат, ака. Териде турат. Мына, машинаны да өткөрүп берели. Мынакей, атты эми байкаңыздар, туугандар. Жигитали маалыматты берет, машиналар да өтүп кетти. Сырт аяктарын дагы көрүңүздөр аттын. Жигитали, мына жерде токтотсоң, эми мындай көрүүчүлөргө жакшы маалыматты жеткирип алайлы, анан аттын кыймыл аракетини мындай көрсөтүп беребиз. Мойну жаман узун, субагай ат экен, э, жаныбар? Ооба, мойну узун, ака. Наракка бурсаңчы, атка аяктарын дагы тартып коелу. Үстүлөрү кандай аттын, үстүлөрү? Повороттору дагы келип тур, э, оңго солго. Улака да ушундай мойнуну созуп киреби? Ооба. Калла көтөрүшүн барсаңыз, ака. Кандай жыйындарга салып көрдүң эми, текшерилдиби улактары? Бул торпокко дагы, такага дагы салынып атат. Улак ылгабайт. Жебичиш кандай? Колго жоош эле мындай чоң эме болгону менен? Өтө жоош, э. Баягында адам ылгабайбы? Такага туруштары? Такага жакшы турат. Жакшы турат. Мынакей, атты көрүңүздөр, туугандар. Эми эмнелерин көрсөтүп, кичине чабып, жылоолору жакшы экен, а? Жылоо менен экен. Жылоосу зор, э. Топко дагы жылоодо эле барат. Камчысыз эле жүрөт окшойсуң. Колдо камчы жок экен, э? Дагы машина келип калды. Машинаны өткөрөлү да, анан бир чабып көрсөтсөң, э? Мына, Жигитали, эми бир кое берип койбойсуңбу? Көрбөйлүбү жеңилдигин дагы? Азыр кое берип коет эми. Жылоосун көрдүк эле, эми чуркаганын дагы көрөлү. Кеткенин дагы көрүп турасыздар өзүңүздөр. Жаныбарына тормоздарын дагы көрүңүздөр аттын. Атка лайк болсун, туугандар, ат болсо ушундай ат болор. Жылоолачы, жылоосун дагы көрөлү. Мынакей. Көрдүңүздөрбү атты? Азыр кличкасын кандай коюптур? Сурайбыз. Жылоосу жакшы экен жаныбар, а? Жигитали, жылоолор жайында экен аттын. Атты жыйында текшерип сынап алса болобу? Любой жерге барып сатып бересиң. Атты текшерип алса болот. Жооп бересиң. Кличка койгонсуң, койгон эмессиңби? Бул моюн башы узун субагайлыктар ягуарга окшоп кеткен. Ягуар деп койдум. Ягуар деп койдуң. Ягуарга окшош мындай субагайлыктар. Ягуар деп коюлуптур, туугандар. Эми Жигитали породасыны дагы жеткирип өтөлү. Породасы кандай ат экен негизи бул? Бул породасы орловский. Орловский. Ооба. Орловский рысак экен да. Эми бул ягуардын баасын канча коесуң, Жигитали? Расул ака, эми эл катары эле жараган аттар катары эле, ака. Жакын эле 4,5 миң деп койдум. 4500 доллар. Мынакей, туугандар, атты көрдүңүздөр. Эми номерлериңди айтып өтсөң. Номерлериң. 702 менен. +996 702 менен. 05. 05. 43 85. 43 85 номери менен байланыша бересиздер. Кеми болот, а бирок 4,5 миңден жол жобосуна коюп бересиң буюрса. Атты жыйындарда текшерип алса болот. Мынакей, туугандар, биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Атка лайк басып бөлүшүп коюңуздар. Саламатта калыңыздар. Ар бир жигитке ушундай аттарды миниш насип кылган болсун, туугандар.